Келген жөнүм мындай. Былтыр 200 гектар жерге күздүктү кем айдап калдык. Буда болсо согуштун кесепети. Бирок бардык кемчилигибизди согушка шылтап коюп, жыл сайын кеми берсек, бизди эрчип башка колхоздорда кемигенден кемисе, анда душмандык антип ченебиз. Мына менин келгеним да ушул түйшүк менен. Кеуриңер азырынча мектепти кое турбула деп айткым бар. Демек, өз күчүбүз менен пландан ашык 200 гектар жаздык айдашыбыз керек. 200 гектар, билдиңерби? Буга күчтү кайдан алмакпыз? Кимге таянмакпыз? Айдоо алыс, Аксайда аялдар бара албайт. Башка жарамдуу эл жок. Эмне кылмакпыз? Ойло-ойло отуруп акыры окуучу балдар, силерден жардам сурайлы дедик. Мен жыргап кеткеним менен силерди окууңардан ажыратып жаткан жокмун. Башка арга жок. Кичин эмессиңер, туура түшүнгүлө. Согуш бүтөр замат, жаандан деле мурун мектебиңерге өзүм кайра алып келип окууңарды уланткыла дейм. Ага чейин силердин мойнуңарга тагылган милдет ошо.